Пайгамбарыбыз алейхисаламга бир адам келди. Бир сахаба келип айтты: «Аллахтын элчиси, — деди, — мен өлүп атам, — деди, — касалмын, — деди, — мен өлүп атам. Ушу дүнүйө тапканымдын баардыгын кембагалдарга таштап кетсем болобу?» — деди. Пайгамбар: «Жок, антпе», — деди. «Сен аркаңда калган перзенттериң, балдарыңын, перзенттериңдин баардыгын ачка калтырып, бирөөнү ушинтип, адамдардан бир садака сураганды калтырганың жакшы эмес. Жок, антип таштаба», — деди. Анан дегенде ал айтты: «Анда, — деди, — дүнүйөмүн жарымын мен ошол камбагалдарга таштап кетсем болобу?» — деди. «Жарымыбы?» — деди. «Жок, андай кылба», — деди. Анан дегенде ал адам айтты: «Анда сулус, — деди, — үчтөн бирин мен кембагалдарга садака кылып таштайын, мачит, мадраса салганга, калганын балдарыма таштайын», — дегенде: «Касир, үчтөн бири дагы көп». Бирок эми үч жолу сурагандан кийин ага жок дешпей деле, ого макул деп жооп берди да. Ушундай тартип бизде. Бир адам өлөрүндө осуят жазса, «Мен өлдүм, аркамда миллион долларым бар, ушуну камбагалдарга таратып бер» десе, биз молдолор келип аткарбайбыз. Аны үчкө бөлөбүз, үчтөн бирин таратабыз да, калганын өзүнүн мураскорлоруна беребиз. Мачит сал, жок, мачит салганга деле бербейбиз, жок, мураскорлорго беребиз. Бирок антейин десең, Азирети Абубакыр, Азирети Умарлар баардыгын берип коет эле. Азирети Умар ичинен кызганды Абубакырга: «Ушу качан пайгамбар тапшырма берсе, ушу Абубакыр менден өтүп кетет деп. Бияка баргын, Абубакыр биринчи барат, бияка Абубакыр биринчи барат». Анан пайгамбар бир күнү адамдарга айтып: «Адамдар, садака чыгаргыла, камбагалдар келиптир, ушуларга бериш керек», — дегенде, Азирети Умар айтты: «Болду, бүгүн точно Абубакырдан өтүп кетем», — деди. Үйүнө барып, тапкан дүнүйөсүнүн баарын чогултуп, тең экиге бөлүп, жарымын көтөрүп келип: «Ким жарымын берет? Элестетип көр, сенин канча дүнүйөң бар, эсепте». Эсептесең, баардыгы миллион рубль чыкты, 2 миллион рубль чыкты. Ошонун жарымын берип атасың да. Үйүң, машинеңдин баарын жарым. Өтө кыйын маселе. Бир тыйын бериш кыйын, өлүп калайын дейсиң, жолго чыгасың. Анан жарым алып келип берип: «Мына, пайгамбар алейхисалам, мен сизге жарымын алып келдим», — деп караса, жанында Абубакыр отур. Көрсө, Абубакыр баардыгын алып келип. Аларды кабыл алды пайгамбар алейхисалам, бирок андан башканыкын кабыл кылбайт эле. Анткени алар дагы ыймандын бийик уставасы, ал бөлөк эле да. Алар кудайга жүрөгү байланган, якыны, чисто якын ушулар болушу керекчи. Азыр биздикилер көчөгө чыгып кетип, якын эмес, ушулар ушундай болчу да, акыйкат жакын бар болчу булар. А калгандарда ыйман анчалык эмес болгон үчүн анын баардыгын албай турмак.